Биз программабызды улантабыз, ардактуу телекөрүүчүлөр. Мына ушундай жооптор бар экен. Албетте, ооба дегени да бар, жок дегени да бар. Айтор эл ичинде ар кандай жооп болду. Ал эми биз программабызды кандай жагдайда, кандай маанайда улантабыз? Бул албетте ырчылардын жакшы бир маеги менен. Өткөн күн келди, кесиптеш. Ооба. Жаш ырчы Элдос Алмаз бүгүн бизде конокто. Чыгармачылыгы жөнүндө жана чыгармачылыктагы кадамдар жөнүндө кененирээк кеп кылалы деп турабыз. Кутмандарыңыз менен. Саламаттар. Хош келдиңиз. Жаксыздарбы? Чоң, рахмат. Иштериңиздер кандай? Жакшы, өзүңүз да жакшыбы? Рахмат Аллага шүгүр. Жакшы. Чыгармачылыкка жөнүндө кеп кылалы. Чыгармачылыкта бир сиздин ийгиликтериңиз дагы жакшы, көрүрмандарыңыз да сүйүнтүп, көпчүлүк коомчулукка жакшы бир жаңылыктар менен кадам таштап атасыз. Канча убакыттан бери ушул чыгармачылыктын түйшүгү менен алып урушуп келатасыз? Негизинен жаштыгымдан эле, бирок эми эл оозуна алынып, профессионалдуу түрдө ырдап жатканыма азыркы учурда 7 айдын жүзү болуп калды. Продюсерме иштешип, ушул учурда башка телерадио компаниялары менен договор түзүп иштеп жатканыбызга азыркы учурда 7 айдын жүзү болуп калды. Жакшы, Кудайга шүгүр, жаман эмес. Ооба. 7 айдагы жыйынтык ушул болуп атса, буюрса алдыда дагы жакшы нерселерди күтсөк болот экен. Кудайым буюрса. Ким менен иштешип, кандай жол менен чыгармачылыкты улантып атасыз? Продюсерим Максат Анарбек. Барын көпчүлүккө эле белгилүү. Мурда Супер КЖ порталында иштеп жүргөн. Азыркы учурда экөөбүз иштеп жатабыз. Жакшы, Кудайым буюрса, алдыда чоң пландарыбыз бар эле, бирок ойлогон ойду кыстаган турмуш чегет дегендей, жанагы коронавируска байланыштуу биздин да чоң пландарыбыз бир аз токтоп турат, бирок аябай катуу даярданылганбыз. Дагы бир жакшы, Кыргызстанда дагы бир жаңылык кылалы деп аябай стадионго концерт коелу дегенбиз, бирок баарыңыздарга белгилүү болгондой бир аз токтоп турат, бирок даярдыктар дагы деле жүрүп жатат. Качан гана уруксат берсе биз улантып кайра жаңылыктарыбызды баштайбыз. Буюрса болот деген ишенимдебиз. Ооба, эң сонун. Репертуар жөнүндө кеп кылалы. Бүгүнкү күндө репертуар кандай толукталып атат? Ошондо айта кетейин дегем, азыр себеп дегенде бир аз үчүн чыгарып концерттин формалары тигилип атат деп инстаграмдарга чыгарсак, баары ийгилик калат, бирок арасында баары болот эмеспи? Ооба. Эми 3-4 ириң менен кантип концерт коеюн деп атасың дейт. Эми сөзсүз түрдө концерт ошонусу менен кызык. Концертте сөзсүз түрдө жаңырлар жаңырыш керек. Концертте премьера кыла турган ырларым бар. Азыр элдин астына 4-5 ырды сунганы менен бир альбомго толуктап, азыркы учурда ошол эле учурда шаңдуу, ошол эле муңдуу ырлар менен альбомду толуктап атам. Аба, продюсер менен көбүнчө баягы тил келишпестиктер көп болот, болуш керек деп ойлойм. Андай учурлар болуп жатабы азыркы учурда? Бизде жакшы эле азырынча. Болбой эле койсун. Болбой эле койсун. Албетте. Айтып калышат, продюсерим андай мындай деп, бирок билбейм биз андай боло элек. Болбой эле койсун, албетте. Анан баягы репертуарда таңдаганда бир гана продюсер өзү таңдайбы, же сиздин да оюңуз баягы кетеби бул жактан? Мен сунуштайм. Творческий жанагы ырларды тандоо жагын мен өзүмдүн мойнумда. Бирок мен сунуштайм. Эгер ал киши продюсерим макулдугун берип келиштейбиз десе, себеп дегенде жана орусча айтканда со стороны виднее дегенде, ошо мага караганда ага көбүрөөк мындай маалымыраак болот да. Себеби мен кайра кайра угуп жүрөр, балким кайра кайра уккан үчүн жактырып калышы мүмкүн, балким кайра кайра уккан үчүн бир аз тажап калышы мүмкүн да. Бирок ал инсан башка иштер менен алек болуп жүрүп, бир угат, анан дагы бир угат, мындай маалымыраак болот. Баягы негизи аябагандай эң биринчи жакшы чыккан ырыңыз бул күткөн күн келди, сагындым, баардык ырларыңыз аркы аркасынан хит болуп келип жатат. Анан көбүнчө мындай карасак чыгыш стилинде да, эмнеге чыгыш стилине токтолдуңуздар? Билбедим, мен өзү жан дүйнөм ушундай ырларды жакшы көрөт экен. Анан кийин ошондой ырларды ырдап чыгып, ошо көнүп калганмы, бирок эми азыркы учурда стилди өзгөртүп, мурда эми Ташкенттен көп жаздырчум ырларды, аранжировкаларды дагы
Анан көп айтып калат, эмне ал жак арзанбы деп. Жок, тескерисинче экиси үч эсе кымбат. Бирок ошондой болгону менен эми көпчүлүк айтып калат, сапаттуу ал жакта эми аппаратуралар күчтүү депчи. Бирок ошол эле учурда өзүбүздүн дагы аранжировщиктер менен иштешип атабыз азыркы учурда. Ошол эле Ильяз Абдыразаков менен Нияз Абдыразаков, Алтын Сооров деген күчтүү инсан бар, жаш талант алдагы. Азырчурда иштеп атабыз. Социалдык тармактардан дагы биз көрүп калдык Шахзода менен түшкөн сүрөтүңүз. Ал жакта эмне болуп, концерттен барып таанышып калдыңыздарбы же? Кайсы жактан көрдүңөр аны? Силер Шахзода Ташкентке барганда Шахзода менен да көрүшүп келдик. Бирок ал инсан менен көрүш оңой болбойт экен. Ал эле инсан эмес, даже менеджер менен көрүш аябай кыйын болду. Бирок ал сүрөттүктү жүктөй элек болчу. Силер Жалабатта же Ошто концерт болгон учурда сүрөттү көргөн окшойсуздар. Ал эжекебизди биз чакырган болчук, ошол проектте мен дагы катышкам. Уюштуруу болуп, уюштуруучу тобунда ошол учурда түшкөн сүрөтүбүз болсо эң сонун. Жакшы. Азыр көбүнчө баягы кадыр барктуу, популярдуулуктуу интернет аркылуу аныктап калбадыкпы? Инстаграмдагы катталуучулар же болбосо Ютубтагы көрүүчүлөр аркылуучу. Анан сиздин клибиңиз 12 миллион көрүүчү топтогон экен. Бул канча убакыттагы жыйынтык болду? 7 айдагы жыйынтык болду. 8-чи айым башталды. 7 айдагы жыйынтык ушунча болот. Жакшы эле, мактанбай эле коёюн, баарын айтып. Бул негизинен жакшы жыйынтык демек, э? 12 миллион. Бул мындай болуш өтө кыйын экен. Чанда кездешет. Бул Алмаз Шадаевдин эми мага бары бир деген ыр азыркы учурда 23 миллион болуп турат. 2 жылдын ичинде. Ал эми Алмаз байкем мага да айтып калат. Эми Элдос менен Алмазга кетип атат азыр депчи. Ооба, буюрса. Анан баягы алдыдагы пландарында буюрса жакшы деп жатпайсызбы? Менин оюмча ушунча популярдуулукту бат алганыңызга караганда сиз буга чейин эле баягы оюңуз мурунтадан эле бар болуп, э? Чыгармачылыкка көптөн бери мындай күйүлөнүп жүргөн окшойсуз. Туура айтасыз, күйүлөнүп жүргөм, тапталып жүргөм десем деле жаңылышпайм, себеп дегенде буга чейин мен ушул телеканалдардын биринде иштеп жүргөм, түштүктө. Андан сырткары өзүбүздүн сахнада бир тууганда болуп конаган Нурлан Насип менен бир 2 жылча иштешип калдым, мага менеджер болуп жүрүп калдым. Чыгармачылыктын оор кыйын жерлерин билип калдым. Анан аралашып кетиш кыйын болгон жок. Түшүнөсүз бияктын тилин. Түшүнүп калдым. Бирок ошентсе дагы продюсер сөзсүз түрдө керек экен. Жалгыз жана дарак бак болбойт дегендей. Мындай баардыгын эптеп кетиш кыйын да, бир адам жалгыз адам. Сөзсүз түрдө продюсер болуш керек, ал бары бир керек. Анда ошого мындай түрткү кылып мындай кичине күйлөгөн кишиңиз ким болду анда? Эмнеге күйлөгөн? Чыгармачылыкка мындай ушул. Эми ал өзүмдүн каалоом, кичинекей кездеги каалоом, кичинекей кыялым, ар бир эле жанагы ырга чыгы бар жаш бала ырчы болгусу келет го. Ырчыларды көрүп. Ошол биз деле ошол кыялданып эле жүргөнбүз, бирок мүмкүнчүлүк болбой жаткан жанагындай ар кандай шарттарга байланыштуу. Бирок эми БСМА деп былтыр өзүмө эми инвестиция кылам, өзүмө жумшайм бүт тапканымды деп өзүмө өзүм каржылайм мен азыркы учурда. Ошондуктан азыркы учурда өзүмдү өзүм каржылап жакшы чыгармачылык менен кат иштеп жаткан учурум. Эртең менен турганымдан баштап жатарга чейин ошону ойлоном. Бул ырым эмне болот экен? Мен азыр бир эле ырды күтүп турган жокмун. Ар кимге ырларды берип койгом. Күндө байланып турам, кандай болуп атат деп. Анан бүткөнүн эле бара калып, уга калып, бул жерин өзгөртө элек тия калалы деп күнү кечке ушул ойдо жүрөбүз да. Эң жакшы. Мына чыгармачылыктын баягы бир топ тепкичин басып келаткан экенсиз. Ал тургай уюштуруучулугун да көрүптүрсүз. Эми ырчылык баягы жашоонун даамын татып келатасыз. Сизге шоу бизнестин ичинде, эстраданын ичинде эмне оорчулук болду да, эмне мындай жеңилдик болду? Кыйынчылыгы деле бар, жеңили деле бар, бирок баардык кызык да, баардык. Баары бир жагымдуу. Мындай кээ бир учурда өзүм билбеген
жаңылыктарды да бирлерден угасың, сен мындай кылсың го деп билбейм деп коем. Анан уюштуруу жагында отас. Ооба, уюштуруучу болуп деле көп жүрүп калдым. Ошол өзүдүн концертибиз дагы стадиондо бол көрбөгөндө бир жакшы жаңылыктар менен. Мен ушунчалык сүйүндүм эле ушул. Ушул концертке келген мен күйөрмандарымдын арасынан бирөөсү бир бол көрбөгөндө бир бакытка ээ болуп кетет депчи, арасынан бир ушундай аябай бир жакшы нерсе ойлоп койдук элек. Эң сонун. Бир жашоосундагы бир кыялын орундаталы деген ошол күткөн күнү келди го деген бир жакшы. Чындыгында күткөн күнүбүз келди деп кайта турган бир бактылуу үй менен табылып атканбыз. Бирок тилекке каршы бир аз азыр токтоп турат. Бирок ошентсе дагы алдыда болот. Ниет кылып койдук. Кудайым буйруса болот ишке. Демек концертти жакынкы убакытка белгилегенсиздер, э? Алдыдагы майрамдарга белгилеген болчок. Бирок эми качан уруксат берип калат билбедик. Күткөн күн келди деп кайра-кайра кайталып калдык. Эми ушуну бир кайрмаларынан ырдап бербесеңиз болбой калды. Жанагы азыркы учурда айтып калат. Көп учурда ырчылар да кээде айтып калат. Көптөн күткөн күн келди деп пост жазып калат. Саясатта жүргөн байкелерибиз дагы ушундай сөз аралашып калат. Мына күткөн күнүбүз келди да депчи. Качанга чейин уктап жете беребиз, күткөн күн келди деп элечи. Анан сүйүнүп калам. Комментарий жазып коем, туура деп. Күткөн күн келди деп. Макул анда. Аткарып берели. Жакшы болот. Сонун болот. Кадам жаңы кадам. Жүрөгүмдү кармап алып бир сага барам. А сен ынагымсың, караңгыны жарык кылып нур сунарымсың. Сенсиң жалгыз жүрөккө буйрук берип дүйнөмдү бүтүн башкара алган. Опа! Бүткөн күн келди, жаным куш болуп талпынган. Тагдыр мага аруу жанга туш кылып баксынган. Өзүң барда өчпөгөн, эх сүйүм көктөгөн. Өзүң менен өмүр ай кызыгын көп көрөм. Ойбай, баракелде. Чынында беркиндей музыка салса алдыга чыга алып билет элем да. Анан баягы айтылып коет эмеспи, көбү элдердин көбү айтып атат. Элдос мырза буга чейин тамадалыкты дагы алып келчү деп. Мунун канчалык деңгээлде чындыгы бар? Толук 100% эле чын. Мен буга чейин тамадачылык, алып баруучулук кесипти баштаганыма 8 жылдын жүзү болуп калды. Артымдан ошол эле учурда 8 жылда шагирт өстүргөнгө жеткирдим, окуучу жеткиргенге. Ошол эле учурда Жалал Абад шаарында азыркы учурда Салтанат Ордо деген өзүбүздүн ордобуз бар, ошол ордону негиздеп ал учурда ошол Жалал Абадтын чыгармачылык топтору бир аз бириге албай жүргөн учур болчу. Анан бизге башка топтор түрткү берип, биз да ушундай болсок экен деп ошентип өзүмдүн жаныма өзүм теңдүү, өзүмдөн кичинекей инсандарды топтоп, ал орда эмнеге жардам берет? Бир той алып берип, андай жардам бербейт. Эмне жардам керек болсо, ошол тамада алып баруучу болуп кеткенге ошого жардам берип, ошол ээрчитип жүрүп, анан өзүнүн уюбуз бар, 5 жылдын жүзү болуп калды. Азыркы учурда жакшы иштер ал жакта да жүрүп жатат. Эң сонун. Ырчылык өткөндөн кийин ошол иштердин баардыгы калдыбы же артыңыздан эле бир аз токтолуп калды. Бир аз токтолуп калды. Себеп дегенде ырчылык өткөндөн кийин эфирге чакырат. Ал эми ал жерге жанагындай музыкалык аспаптар менен барса андан да жакшы. Азыркы учурда үйрөнүп жаткан кезим. Бүгүн ала келем дедим, анан чалам болду болбойм деп. Жакшы. Толук үйрөнүп бир кызыктуу маек алдыда курабыз деген. Эң сонун, эң сонун. Ал эми ырларыңызды кимдер менен иштейсиздер, авторлор жөнүндө айтсаңыз? Сөзүн Акбар Кубанычбеков менен жазып атабыз. Көбүнчө Жылдызбек Турсунбаев менен бирге иштеп чыкканбыз. Азыркы учурда дагы бир мындай жаштардын табитиндей дагы бир ырыбыз бар. Мындай доң-доң деп мындай колонкалар мындай жарылып кете тургандай болуп, мындай клуб негр да. Аны эми Бегишке берип койгонбуз. Бегиш байкебизге ошол жазып атат. Алдыда бүтүп калат. Эң сонун. Ал эми ырчылар эски ырларды жаңылап ырдоону мындай модага айлантып алды көбүнчө. Сизде бул жаатта кандай иштер бар?
Менде дагы алдыда пландар бар. Бирок эми улуумун дагы ушул жолду басып өткөн инсандардан сурасам, азырынча сага керек эмес, сен жаңы баштап атасың. Сен азырынча өзүңдүн ырларың менен таанала бер. Анан кийинчерээк бир мүмкүнчүлүк болгондо жазып койсун деп калды. Азыр учурда бир эки ыр планда бар. Жана эч ким ырдап чыга элек. Эми пландайын десең эле бирөө ырдап чыгып койгон болот. Анан калып кетесиң. 2-3 жолу ушундай ситуация болду. Эми ырдайын деп эле даярданып, аранжировочка берейин десең эле клипин тартып аткан болот. Же болсо дагы ырын жазып аткан болот. Ал ошентип эле калып калып атат. Азыркы учурда 2-3 ыр бар. Эски ырлардан жаңыртып атат. Буюрса, ийгилик каалайбыз да. Биз азыр сизге кичине блиц опрос даярдап койгонбуз. Ошого бат-бат жооп бергенге аракет кылабыз. Ырчы болбосоңуз ким болмоксуз? Ырчы болбосом алып баруучу болмокмун. Же болбосо медик болмокмун. Эң сонун. Эң чоң жетишкендигиңиз? Эң чоң жетишкендигим азыркы учурда ушул элдин баласы болгон. Эң сонун. Сиз үчүн акча баалуу же убакытпы? Уакыт баалуураак го дейм. Себеп дегенде жана мүмкүнбү кошуп кетсем э? Ооба. Себеп дегенде айтып калат. Жанагы время это деньги деп коет дейт го. Кээ бирки айтат экен убакыт бул акчадан да кымбатыраак депчи. Себеп дегенде азыркы акчаңды мисалы эртең иштетсең болот депчи. Бүгүнкү убактыңды эртең иштете албайсың дейт да. Ошондуктан ар бир убакытты өтө пайдаланыш керек экен деп калдым. Эң сонун. Күйөрмандардын ичинен айымдар көппү же мырзалар көппү? Жаш балдар көп. Эң сонун. Сүйүүнү таңдайт белеңиз же музыканы таңдайт белеңиз? Эми ал нерселер билбейм, эми тандаш кыйын. Себеп дегенде сүйүү болгон үчүн ушундай бир бирибиз менен мындай жылуу жүз менен мындай сиздер менен дагы сүйлөшүп отурабыз. Аны тандай албайм го дейм. Музыка сүйүүдөн жараларын билбейсизби? Эми эки башка болуптур. Балким сүйүп калса, балким Элдос мырза ушулукту баштап кетип калат. Эгер сүйүн тандасам анда көп музыка чыгып кетет. Эң сонун. Космоско учкуңуз келеби? Эгер мүмкүнчүлүк болсо барып келиш керек. Бирок бир дагы ой болуп отур, кыял болуп отур. Бирок мүмкүнчүлүк болсо барып келебиз. Жашооңуздагы өткөн нерселердин мындай оңдогонго мүмкүнчүлүк берсе эмнени оңдойт элеңиз? Бир эки эмес капа болгон инсандарымды кайра ошол учур болсо ошол нерсени кылбай балким аларды сүйүнтүп өткөрмөкмүн. Чыныгы жигиттик сапат деп кайсы сапатты баалайсыз? Чыныгы жигиттик өзүнүн жана орусча айткандай поступкалары менен. Эң сонун. Эң сонун. Рахмат айталы сизге. Ыраазычылык билдирели, чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Буюрса алдыда чоң бир ишти пландап койгон экенсиздер, концерт. Анда дагы бир жакшы жаңылык менен жалпы элге бөлүшүүгө да аракет кылабыз, буюрса. Ооба. Рахмат сизге келип бергениңизге. Силерге да чоң рахмат. Буюрса дагы күтөбүз, э? Жалпы Пирамида телеканалына ыраазычылык билдиребиз. Ушундай чакырууңуздарга чоң рахмат. Азыркы учурда эми интернет менен эле байланышып атабыз деген баардык толук кошула албайм. Себеп дегенде телевидениянын көрүүчүлөрү өзгөчө башка аудитория. Ошол аудиторияны толуктап сиздер жалпы журтка ушундай бизди чакырып жатканыңыздарга сиздерге да терең ыраазычылык. Эртеден баштап кечке жумуш кыласыздар, эфирден кийин кайра кийинки таңга даярданасыздар, сиздерге да ийгилик. Жалпы ушул сахнанын артында турган операторлорго, режиссерлорго, ассистенттерге дагы иштерден чоң рахмат. Мына ушундай ыраазычылык менен биз сиздин клибиңизди жалпы көрөрмандарга сунуштап көрөлү. Анда эмесе ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто жаш ырчы Элдос Алмас болду. Азыр алдыда дал ушул Элдос мырзанын клибин көрөлү. Ооба, күткөн күн келди.